Биз томат чарбасынын эгин талаасында жүрөбүз. Мына капельный метод орошения, мына тамчылатып сугаруу боюнча. Мына, не торопиться, съемку делаем. Не торопись. Мына мындай кылып азыр тамчылатып сугаруу боюнча. Мына бул жерде мына эң акыркы үлгүдөгү технология, агротехнология менен иштеп жатышат. Потихоньку, потихоньку, ага, снимаем. Так вот, мындай кылып мына шланг көмүлүп баратат. Мына, көрдүңөрбү? Мына шлангты, мына, көмүп баратат. Мына шланг, мына эң акыркы технология, агротехнология. Мына, көрдүңөрбү? Мына мынтип шланг жаптырып баратышат. Не торопись, брат, чуть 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 чуть, не торопись, не торопись. Так, давай, давай, снимай. Тиги тартып алсын, шашпасын. Ага. Так, мына көрдүңүздөрбү? Мына балдар мына шлангынын түшпөй калган жакшы. Балдар мына кол менен дагы көмүп баратышат. Мына силер до конца ээрчип барасыңарбы, э? Урукту карайм, бир немеси карайм да. Азыр урук дагы түшүп атабы, э? Урук дагы түшүп атат, шлангасы дагы кетип атат, походу. Азыр мына ушу шлангыга эле сууну кое бересиңер, полив кете берет, э? Эй, мына кошо чоңгочу. Чоңго кошулуп туруп, анан кийин кетет. Капель болуп, анан кийин өзүлөрү тамчылап неметет да, сууга сиңет. Уруктун түбүнө. Тиги айтып койчу, трактор бир аз шашпай айдапсың, биз тартып алалы. Чуть чуть, чуть чуть тише, бир аз акырыныраак айдасын. Тетиги бала тартып атат, көрдүңөрбү? Биз тартып атабыз. Мына мындай чарба Кыргызстанда жок болуш керек. Мына, көрдүңүздөрбү? Мына тамчылатып сугаруу, тамчылатып сугаруу деп баарыбыз айтабыз. Ошону мына чындап өндүрүштүк масштабта ишке ашырып келе жаткан мына Тамат KG деген чарба, ошолордун талаасында жүрөбүз. Мынабу, мына айланып жаткан, көрдүңөрбү? Мына бул айланып жаткан, бул шланги, тамчылатып сугаруунун шлангысы. Бул шланги мына айланып түшүп, мына жерге жатып атат мына. Так. Муну, байке, бул азыр мисалы үчүн кантип жумшартат? Мына шланги калып кетет, мешать этпей кийин шланги жумшартканга. Жумшартканга трактор кое беребиз, ортолорунан кетет. Анан кийин эки жолу жумшартабыз, анан кийин кичине чоңойгондон кийин неме, культивация кое беребиз. Анда мына шлангыны Ийбейт. үзүп кетпейби? Мына жактан кое беребиз да, мына жактан. Мына шлангылар, э? Мына ак эмне, мына ак түшүп аткан? Бул неме? Ак. Аммофос. Аммофос. Жер. Урук каерден түшүп атат, урук? Уруктар өсүп берди. Урук кайсы жерден түшүп атат? Көпкө. Жака турчу, көпкө. Урук мынакей, мына урук, э? Мындан келет, анан биягына. Бул помидордун уругу, э? Мына мындан келип шүйлөп, анан баягы астынан чыгат жакта. Мына помидордун уругу да түшүп баратат. И еще плюс шланга. Шланг түшүп баратат. Бул метод кайсы жактыкы? Итальянский болсо, по-моему. Башында Италиядан неме чыккан. Быйыл го. ушинтип атасыңар же буга чейин да колдонуп көрдүңөр беле? Быйыл уже бешинчи жыл сээп атабыз. Силер ошондо гектардан канча томат аласыңар? Так, былтыры бир 90дон алдык го былтыры. Гектарынан 90 тонна, э? Орточо 90 тонна. 80, 90. Өзүңөр заводдо переработка кыласыңар? Эй, биякта заводубуз бар, биякта. Тамк этет. Анан кетет. Рахмат. Рахмат. Мына аябай олуттуу иштерди жасап жаткан чарбалар бар. Мына Чүй-Боорунда чарба азыр ишин көрдүк. Мына тамчылатып сугаруу менен шлангысын жаткырып, ошо менен кошо урук таштап баратышат, помидордун уругун. Мына жана өзүңүздөр уктуңуздар, гектарынан 90 тоннадан былтыр түшүм алышыптыр. Мына. Тиги жерде мына чоң шланги, чоң шлангыны орнотуп жатышат балдар.